Төрөлгөндөн бери диагноздору ДЦП, экөө тең ушундай диагноздо, биринчи группада инвалид. Бул кыз бутунан да баса албайт, коляскага сүйрөп алып барам. Урматтуу мусулман бир туугандар, Ал Жардам кайрымдуулук фондусу көп жылдан бери ооруп келаткан ушу Асель эжебиз менен Назира карындашыбызды оорусуна байланыштуу ушу калың журттан жардам сурап кайрылабыз. Кыздарым төрөлгөндөн бери ооруйт. Асель кызым 75-жылкы, ошол жылдан бери мына 48ге чыгып калды, ошондон бери ооруйт. Былтыр аябай катуу ооруп, араң араң кичине эпке келип атабыз. Назирам болсо 87-жылкы, 87-жылдан бери, төрөлгөндөн бери диагноздору ДЦП, экөө тең ушундай диагноздо, биринчи группада инвалид. Бул кыз бутунан да баса албайт, коляскага сүйрөп алып барам, тышка чыгарам, өзүм жуунтам, өзүм кийинтем. Ушу кыздарыма жардам сурайт элем. Мен үчүн азыр ушу жашымда буларды тиги эле война сайнага алып барыш да аябай оор болуп атат. Өзүбүз болсо жетиштире албай атабыз. Дары дарысына эки кыздын ушундай кыйынчылык учур болуп атат. Ушуга Жардам фондусунан, кайрымдуулугунан жардам сурайт элем.